sabak. Arı bağla baldar. Azır kırgız tül sabağı. Sabağa gönül koyup oturgula. Jaŋı temanı jakşı tüşünüp bilip algıla. Bugünkü sabaktın teması jalaŋ jana jayılma sülöm. Bugünkü sabakta jalaŋ jana jayılma sülömdör emne ekenin bilesiŋer. Jalaŋ jana jayılma sülömdördü ajıratkandı üyrönösüŋer. Эле сабак. Төмөнкү 3 сүйлөмдү окуп көрөлү. Жел сокту. Сыдырым жел сокту. Көл тараптан сыдырым жел сокту. Бул 3 сүйлөм бири-биринен айырмаланабы? Албетте айырмаланат. Кандайча айырмаланат талдап көрөлү. Силер билсеңер, сүйлөм баш жана айкындоочу мүчөлөрдөн турат. Gelgile, bu sülümdördün baş müçölörün tavalı. Emne, cel, esi, soktu, emne kıldı, bayan doçu. İkinci sülümdü, cel, esi, soktu, bayan doçu. Sıdırım, aykın doç müçü. Üçüncü sülümdü, cel, esi, soktu, bayan doçu. Köl taraptan sıdırım. Деген сөздөр айкындоч мүчөлөр. Айырмасын байкадыңарбы? Биринчи сүйлөм ээ жана баяндоштон турду. Экинчи, үчүнчү сүйлөмдөрдө айкындоч мүчөлөр катышты. Демек, сүйлөмдөр баш жана айкындоч мүчөлөрдүн катышуусуна карай жалаң жана жайылма болуп экиге бөлүнөт. Жалаң сүйлөм кандай түзүлөт? Жайылма сүйлөм кандай түзүлөт? Бул сүйлөмдөрдүн түзүлүшүн билер алдында жалаң, жайылма деген сөздөрдүн маанилерин чечмелеп алалы. Кыргыз тилинин түшүндүрмө сөздүгүндө мындай түшүндүрмө берилет. Жалаң башка эчтемеси жок, кошумчасыз, бир гана жалгыз дегенди түшүндүрөт. Демек, жалаң сүйлөм кандай түзүлөт? Жалаң сүйлөм баш мүчөлөрдөн ээ жана баяндоштон түзүлөт. Силер сүйлөмдүн ээ жана баяндоочун билесиңер. Анда эске салалы. Сүйлөмдүн негизин ээ менен баяндоочу түзөт. Сүйлөмдүн ээси ким, эмне, кимдер, эмнелер? Кимиси, эмнеси деген суроолорго жооп берет. Сүйлөмдүн баяндоочу эмне кылды, эмне кылат, эмне кылып жатат, эмне болду, кантти деген суроолорго жооп берет. Мисалы: Мелдеш болду. Эл келди. Биз бардык. Окуучулар да катышты. Оюн созулду. Урмат жеңди, күрөш аяктады, эл тарады. Бул сүйлөмдөрдүн ээ баяндоочун табалы. Эмне? Мелдеш. Сүйлөмдүн ээси. Эмне болду? Болду сүйлөмдүн баяндоочу. Ким? Эл ээси. Эмне кылды? Келди баяндоочу. Ким? Биз сүйлөмдүн ээси. Эмне кылдык? Бардык баяндоочу. Кимдер? Окуучулар. Сүйлөмдүн ээси. Эмне кылышты? Катышты баяндоочу. Эмне? Оюн. Сүйлөмдүн ээси. Эмне болду? Созулду баяндоочу. Ким? Урмат. Сүйлөмдүн ээси. Эмне кылды? Жеңди баяндоочу. Эмне күрөш? Сүйлөмдүн ээси. Эмне болду? Аяктады баяндоочу. Ким? Эл ээси. Эмне кылды? Тарады баяндоочу. Ошентип бул сүйлөмдөр жалаң ээ жана баяндоштон гана турду. Ошондуктан
Бул сүйлөмдөр жалаң сүйлөмдөр деп аталат. Жалаң сүйлөм ээ жана баяндоштон гана түзүлөт. Эми балдар, жайылма сүйлөм деген эмне? Талдайлы. А дегенде кыргыз тилинин түшүндүрмө сөздүгүндө жайылма деген сөзгө кандай түшүндүрмө берилген? Карап көрөлү. Жайылма суунун жайылып ага турган жери. Демек, жайылма кенен, чоң дегенди түшүндүрөт. Суу чоңоюп жайылып кеткен сыяктуу сүйлөм ээ менен баяндоштон гана турбайт. Жайылып кеңейет. Демек, жайылма сүйлөм жалаң сүйлөмгө караганда өзүнүн ат атап тургандай жайылган кенен сүйлөм. Талдап көрөлү. Жайылма сүйлөм болуш үчүн сүйлөмдү кеңейтиш керек. Эл болгон. Бул жалаң сүйлөм. Баш мүчөлөрдөн турат. Ким эл? Сүйлөмдүн ээси. Эмне кылган? Болгон баяндоочу. Айкындоочу мүчөлөрдүн жардамы менен сүйлөмдү кеңейтип, жайылма сүйлөмгө айландырабыз. Өнөрлүү эл болгон. Кыргыздар өнөрлүү эл болгон. Эзелтен эле өнөрлүү эл болгон. Айкындоочу мүчөлөр аркылуу жалаң сүйлөмдү жайылма сүйлөмгө айландырдык. Жайылма сүйлөм кантип түзүлөт? Жайылма сүйлөм баш жана айкындоочу мүчөлөрдөн түзүлөт. Силер сүйлөмдүн айкындоочу мүчөлөрүн билесиңер. Анда эске салалы. Сүйлөмдүн айкындоочу мүчөлөрү аныктоочу. Кандай, кайсы, канча, нече, канчанчы, кимдин, эмненин. Толуктоочу. Кимге, эмнеге, кимди, эмнени, кимде, эмнеде, кимден, эмнеден. Бышыктоочу. Кандай, кантип, кандайча, кайда, каяка, кайдан, качан, качанга чейин, качантан бери, эмне үчүн деген суроолорго жооп берет. Мисалдарды карап көрөлү. Мелдеш болду, эл келди, биз бардык, окуучулар да катышты, оюн созулду, урмат жеңди, күрөш аяктады, эл тарады. Бул жалаң сүйлөмдөр ээ баяндоштон турду. Эми экинчи текстти окуйлу. Спорт сарайда күрөш боюнча чоң мелдеш болду. Эл абдан көп келди. Биз спорт сарайга бардык. Мелдешке окуучулар да катышты. Оюн көпкө чейин созулду. Үчүнчү класстын окуучусу Урмат жеңди. Күрөш жеңиш менен аяктады. Эл саат 2'de үйлөрүнө тарады. Булар жайылма сүйлөмдөр. Баш жана айкындоочу мүчөлөрдөн турду. Бул сүйлөм айкындоочу мүчөлөрдүн жардамы менен так толугураак маалыматтуу болду. Демек, жайылма сүйлөм баш мүчөлөр берген маалыматты аныктап, толуктап жана бышыктап турат. Азыр бул сүйлөмдөрдү поэзге салыштырып көрөлү. Балдар, бул сүрөттөгү поэз. Поэз эки бөлүктөн турат. Локомотив жана вагондордон. Локомотив вагондорду сүйрөйт. Поэзди кыймылга келтирген ушул локомотив болот. Биз жайылма сүйлөмдү поэзге салыштырсак, локомотив бул ээ менен баяндоочу, баш мүчөлөр. Сүйлөмдү кыймылга келтирген ээ менен баяндоочу. Ээ менен баяндоочу сүйлөмдүн негизин түзөт. Ал эми вагондор айкындоочу мүчөлөр. Аныктоочу, толуктоочу, бышыктоочу. Демек, жайылма сүйлөм баш жана айкындоочу мүчөлөрдөн турат. Айкындоочу мүчөлөр ээ менен баяндоочту
толуктап, аныктап, жана бышыктап сүйлөмдү жайылтып, кеңейтип турат. Алган билимиңерди тапшырмаларды аткарып, бышыктагыла. Жайылма сүйлөмдөрдү жалаң сүйлөмдөргө айландыргыла. Кышкы бороон башталды. Тыйын чычкан уясына шашылды. Карагайдын коңулунда анын жылуу уясы бар. Тыйын чычкан уясына жашынды. Катуу бороон карагайды терметти. Кечинде бороон басылды. Текшерели. Кантип аткардыңар? Туура. Айкындоочу мүчөлөрдү алып, ээ баяндоочуну калтырып коёбуз. Бороон башталды. Тыйын чычкан шашылды. Уясы бар. Тыйын чычкан жашынды. Бороон терметти. Бороон басылды. Биз жалаң сүйлөм кылдык. Кийинки тапшырмага өтөлү. Бул тапшырмада жалаң сүйлөмдү жайылма сүйлөмгө айландыргыла. Ойлонгула, кантип айландырабыз? Уйгак өсөт, жалбырагы болот, баш байлайт, тамыры узун, уй, кой, эчки жейт, уйгак жабышат. Текшерели. Жалаң сүйлөмдү жайылма сүйлөмгө айландырса, төмөнкүдөй болду. Уйгак нымдуу жерде өсөт. Жалбырагы калдайган чоң болот. Тоголок баш байлайт. Уйгактын тамыры узун. Бул өсүмдүктү көбүнчө уй, кой, эчки жейт. Уйгак адамдын кийимине жабышат. Айкындоочу мүчөлөрдүн жардамы менен жайылма сүйлөмгө айландырдык. Кийинки тапшырмага өтөлү. Бул тексттен жалаң сүйлөмдөрдү тапкыла. Асманды кара булут каптады. Шамал сокту. Жамгыр төгүп кирди. Аба муздады. Жамгырдын тамчылары айнекти катуу тарсылдатты. Жамгыр токтоду. Текшерели. Жалаң сүйлөмдөр шамал сокту. Аба муздады. Жамгыр токтоду. Сабакты жыйынтыктайбыз. Бүгүн сабакта эмнени билдиңер? Сүйлөмдөр баш жана айкындоочу мүчөлөрдүн катышуусуна карай жалаң жана жайылма болуп экиге бөлүнөт. Жалаң сүйлөм баш мүчөлөрдөн түзүлөт. Жайылма сүйлөм баш жана айкындоочу мүчөлөрдөн түзүлөт. Жалаң жана жайылма сүйлөмдү кантип ажыратабыз? Ээ менен баяндоочтон турса жалаң сүйлөм болот. Баш жана айкындоочу мүчөлөр менен түзүлсө жайылма сүйлөм болот. Сабак аяктады. Саламатта болгула.